Кандай, балам, жакшысыңбы? Жакшы, жакшы, ата, жакшы. Аман эсен? Жакшы. Жакшы, балам. Тигилер кандай, ата, жакшыбы? Алар жакшы. Ичиндеги кишилерчи? Эми бир экөө ооруканага жатты, жакшы баары. Машинасы эмне болду? Машинасы жакшы, анын баарын сүйлөшүп келдим. Темир таап алат, балам. Сен өзүң жакшы болсоң болду. Бир топко чыгым болуп калдык го, ата. Эми аны кийин сүйлөшөбүз. Баары жакшы, балам. Сен балдарың үчүн керексиң, балам. Айык, балам, айыга бер. Баягында Жумакадыр айтканда камсыздап койсок болмок экен. О, жигиттин гүлү. Кандайсың, ай? Ассалам алейкум. Алейкум ассалам, жакшы, кудайга шүгүр. Келип калыпсың, дөбөтү кут болсун. Ой, чоң рахмат, байке. Де. А, атаң келип атат дегене. Ассалам алейкум, ата, кандайсыз? Балам. Жакшысызбы? Кандай? Машина кулук болсун. Ой, рахмат. Канча калдың, э? Жакшы машина турбайбы? А эмне кыласыз, байке? Эми буга көрүндүк бериш деп турасың да, э? Эми, ата, алжан. Жөн эле коюңуз, ата. Ме, могу бензин куюп ал, балам, 2000 сомго. О, ата, чоң рахмат. Караңызчы, байке. Рас билгендей эле. Мына атакем бербеди, көрдүңүз да. Эми мен могу машинаны ушуга камсыздандырып коеюн. Э? Э? Койчу, аны камсыздандырбай эле кой. Анын жөнүнө жанагы жеке жактарга чөнтөгүн толтуруп эле акча бересиң да, жөн эле койчу. Э, байке. Эми жеке жак эмес, эми тиги мамлекеттик жактан да каралып атпайбы, байке? Жакшынакай экен, э, татынакай. Ой, эми кырсыкты алдын ала чакырып эмне кыласың дейм да. Ой, жөн эле коелучу, айтчы, ата, улуң, айтчы бирдеме дечи. Астынан шамал өтүп, дөбөтүң колдосун, балам. Бирок бул чын эле айтып атат. Жөн эле азырчы жекеге, жеке адамдарга берип коесуң да. Мындай майлуу сүттүү жерде өкмөт бербейт. Эми, ата, Туурабы, э? камсыздандырып койсок жакшы да. Алдын ала. Эми анысы жакшы го. Көп сүйлөбөчү, кой. Кудай деп жүрө бер. Анан көрө татынакай айдап эле. Туурабы? Ооба, ата. Э. Эми карызы жагынан камсызданбай эле койгула. Мен ошол күнү эле камсыздандырып койгом, ата, байке. Сен өзүңдү эле камсыздап койгонсуң, э? Жок, ата, ал жерде жалгыз жана бардык деген бөлүкчөсү бар болчу. А мен бардык бөлүкчөсүн басып, биз үчөөбүздү тең камсыздандырып койгом ал. Жакшы экен анда. Жакшы болду, балам. Аман эсен сакая бер, балам, э?